Курани Каримде Аллах Таала дүйнөдөгү жана акыреттеги баардык нерселерди баяндаган, окуяларды баяндаган, баардык кыйынчылыктардан чыгыштын, машакаттардан чыгыштын, оорулардан айыгуунун жолун Аллах Таала Курани Каримде көргөзгөн. Күнүгө иш кылабыз, жумуш кылабыз, бир нерсеге муктаж болобуз. Ал эми Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким Ясин сүрөсүн окуй турган болсо, ошол күндөгү анын 70 хажаты бүтөт дейт. Ошондой эле кимде ким Ясин сүрөсүн бир жолу окуй турган болсо, Алла Таала ага 10 хат Курани Каримди Фатихадан Наска чейин 10 жолу окуду деген сооп жазат. Бир жолу эмес, эки жолу эмес, Фатихадан Наска чейин 604 бетти, 30 параны башынан аягына чейин 10 жолу оку деген Алла Таала сооп жазат экен. Ошон үчүн бул бир эле бир Ясин сүрөсүнүн пайдасы. Ал эми Бакара сүрөсүн окусакчы, Али Имрон сүрөлөрүн окусакчы, ал эми чынында эле өзүбүз отуруп окусакчы Фатихадан Наска чейин, албетте, бул өтө жогорку деңгээлдеги соопторго жетүү, өтө миллиарддаган сансыз соопторго жетип кетебиз. Мисалы, бир эле Фатиха сүрөсүн ала турган болсок, Тафсирул Хозин китебинде келет, Фатиха сүрөсүндө 140 тамга бар дейт. Ал эми 140 тамганы ар бир тамгасына 10 сооп берилет деп санай турган болсок, анда биз Фатиханы окуганда 1400 соопко ээ болобуз 15-20 секунддун ичинде. Ал эми 10 сооп, ар бир тамгага 10 сооп берилет дегени бул дааратсыз окуган учурда. Эгерде пенде даарат менен окуй турган болсо, ар бир тамгага 25 сооп берилет. Эгерде намаздын ичинде отуруп окуй турган болсок, ар бир тамгага 50 сооп берилет. Эгерде намаздын ичинде туруп окуй турган болсок, анда ар бир тамга үчүн Аллах Таала бизге 100 сооп берилет дейт Пайгамбарыбыз. Эми эгерде бирөө Фатиха сүрөсүн намазда, күнүгө барыбыз окуйбуз, эгер жакшылап ой жүгүртсөк, анда 140 тамга деп караганда, анда Фатиха сүрөсүндө бизге намаздын ичинде 14 000 сооп берилет, ар бир тамгасына 100 сооп деп эсептегенде. Албетте, биз буну түз караш менен караганда, бирок Аллах Таала ыхласыбызга жараша соопторду көбөйтүп, 70 эседен 700 эсеге чейин көбөйтүп бере берет. Эгерде 100 эсе так, ар бир тамгага 100 деп санаганда, Фатиханы окуган кишиге 14 000 сооп берилет. Элестетсеңиз, 15-20 секунддун ичинде 14 000 соопко ээ болгон адам кандай бактылуу адам! Сиз уктуңузбу, 15 секунддун ичинде 14 000 сом табат экен деп? Андай тапкандар дүйнөдө бир эки адам болушу мүмкүн, бирок биздин арабызда андайлар жок. Ошон үчүн, иншалла, баарыбыз ушундай соопторго кызыгалы. Ал эми Ясин сүрөсүн айта турган болсок, Ясин сүрөсүндө 3048 тамга бар. Күнүгө кээ бирлер эртең менен Ясин окуйт, алар кандай соопторго ээ болот? 3048 тамга Ясинде. Эгерде 10 эсе, ар бир тамгасына 10 сооп берилет десек, анда Ясинди окуган адамга 30 480 сооп берилет. Эгерде намаздын ичинде окуй турган болсок, 304 800 соопко ээ болобуз бир эле Ясин сүрөсүн окуу менен. Ал эми узун 2,5 парадан турган Бакараны окусакчы, 286 аят, анда Бакара сүрөсүндө 26 254 тамга бар. Эгерде ар бир тамгасына 10 сооп берилет деп санай турган болсок, анда бизге Бакара сүрөсү үчүн 262 540 сооп берилет. Эгерде ар бир тамгага 100 сооптон берилет деп санай турган болсок, анда Бакараны окуган адам үчүн 2 625 400 сооп берилет Аллах тараптан. Эгерде ыхласы көбүрөөк болсо, анда ушул санды 700 эсеге көбөйтүп көрөлү, канчалык көп болот. Ошон үчүн жашоодо өтө көп кыйынчылыктарга кездешебиз. Ошол учурларда Ясин окуйлу, Фатиха окуйлу, курсагыбыз ачабы, Ясин окуйлу, Алла Таала тойгозот. Жолубуз болбой калабы, Ясин окуйлу, Алла Таала бизге жол таап берет.